Макул. Каршы жок, калыс жок. Анда сунуш толугу менен өттү. Урматтуу депутаттар, мына Жапар Туратович айткандай, убакыт учкан куш дегендей, ушул сиздердин 4 жылдык мөөнөтүңүздөрдүн ичинде мына 1 жыл 7 ай үзөңгүлөш болуп бирге иштештик. Мен дагы чоң ыраазычылык билдирем. Баягы төраганы кандай колдоп берсеңиздер, мына мени дагы ошо баардыгыңыздар бир добуштан колдоп, мына мен үчүн дагы бул чоң жоопкерчилик болду. Ушул сиздерди уят кылбасам экен, элдин арасында уят болбосо экен, ушул кыска мөөнөттүн ичинде бир жакшы ийгиликтерге жетсек экен деп, ушул бассак турсак ниет кылып иштедик. Кыйраттык, жыргаттык дегенден да алыспыз, бирок болгон аракетибизди ушул мына аркаңыздарда отурган жетекчилер менен биргеликте аракет кылып, мына иштедик десек болот да. Ушул шаарыбыздын экономикасын көтөрөлү, маданиятын көтөрөлү, ушу элибиздин бийликке болгон ишеничин алып келели деп дайыма аракет кылдык. Мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, 2019-жылы чоң тарыхый жыл болду десек болот. Ош шаарыбызды, баягы Ош шаарыбызды бүт дүйнө жүзү менен көп мамлекеттерге таанытканга мүмкүнчүлүк болду. Мына ушул иш чарада да элибиз колдоп, айрыкча мына сиздер колдоп, ушул иш чарада бирге катышып, көп жерде, көп элге өзүбүздү таанытып алдык. Бул биз шаарыбыз үчүн чоң ийгилик болду десек болот. Ош шаарыбыз мына 2019-жыл түрк дүйнөсүнүн маданий борбору болуп калды деп. Ушунун алкагында мына биз мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен шаарыбыздагы жеке ишкерлерге чоң ыраазычылык билдире келем. Ушу кыска убакыттын ичинде эл колдоп, ошо ишкерлерди колдоп, жергиликтүү бюджеттин эсебинен канча деген жакшы иштерди жасап, ушул шылтоосу менен көп мына шаарыбызды көтөрүп оңолуп калды. Бирок дагы алдыда жасала турган, аткара турган иштер көп. Мына Жапар Туратович кыска маалыматында аябай жакшы, мындай жеткиликтүү баяндама жасады, сиздердин аткарган иштериңиздерди көрсөттү. Мына мен ойлойм, сиздер ушу шаардык кеңештин аткара турган иштердин баардыгын аткардыңыздар да. Аткарып, убагында ушул аткаруу бийлиги менен кандай сунуштар болбосо колдоо бердиңер. Мына мен айтышым керек, жакшыны жакшы деш керек да. Мына ушу сиздер, депутаттар, коомчулуктун астында да, элдин астында дагы айтып коюшум керек, бир дагы мындай жеке кызыкчылыкты ойлогон депутаттар жок экенсиздер. Дайыма мына талаш тартыш болсо дагы шаардын кызыкчылыгы үчүн, элдин кызыкчылыгы үчүн болду да. Ошон үчүн мен мындай өзүмдүн атыман, шаардык мэриянын атынан чоң ыраазычылык билдирип турам. Ушул шаарда кандай жакшы иштер болуп атса, сиздердин эмеңиздер мындай зор болду десем болот. Мына айрыкча жаш депутаттар дайыма мындай чындыкты, ачык чындыкты, шаардын кызыкчылыгы үчүн мына дайыма айтып турушту. Мына аксакал депутаттарыбыз калыс, адилеттүү, дайыма мындай жакшыны жакшы, жаманды жаман деп турдуңуздар. Баардыгыңарга мен чоң ыраазычылык билдирем. Баардыгы Кудайдан эми, Кудайдан, мына Кудай насип кылган экен, ошо биргеликте иштештик да. Бул мен ойлойм, ушундай жакшы мамиледе дайыма болушубуз керек. Саясат саясат, кызмат кызмат өз жолунда. Биз мына үзөңгүлөш болуп калдык. Мен дайыма ушу каалайт элем, ушундай жакшы мамиледе болойлу, кийин дагы жакшы мамиледе болойлу, бири бирибизди көргөн жерде жакшы саламдашып, учурашып дегендей. Мен тараптан дайыма айтам, ушул адамгерчилик мамиле боюнча мына баардыгыңыздар менен үзөңгүлөш, тааныш, ага, эже, ини болуп калдык деп ойлойбуз. Мындан ары кичине да Кудайым колдосун, ийгилик болсун. Мына айымдарды 8-март мына өткөн майрамыңыздар менен куттуктаймын. Жакшы ниет кылдыңыздар, мына баардыгыңыздар чогултуп, шаардагы ушул шаардын социалдык, экономикалык, маданий өсүшүнө салым кошкон көп. Эжелерибиз бар экен, ардактуу эс алып отурган эжелерибиз бар. Бүгүнкү күндө ушу шаар үчүн, мамлекет үчүн кызмат кылып аткан эжелерибиз, карындаштарыбыз бар экен. Ошолордун баарын чогултуп, жакшы ниет кылдык эле. Ушул чакырып, куттуктоо айтып, дасторкон туруп, чай ичели дедик эле. Бирок, тилекке каршы, мына азыркы бир дүйнө жүзү боюнча болуп аткан мындай кырдаалды эске алып, өкмөтүбүздүн ушул бизге койгон талабын эске алып, ушуну кыскартып атабыз. Азыр шаар өкмөттөрдү коронавируска караткан, мен ойлойм, туура түшүнөсүздөр деп. Жалпы шаардык айымдарды дагы бир өтүп кеткен майрам менен куттуктайбыз. Анан эми мына алдыда баардыгыңыздарды ушул дагы саясатка көпчүлүгүңүздөр аттанып атасыңар, ушул депутаттар. Бул эми шайлоо да, партийный система менен мына баардыгыбыз шайлоого кетип атабыз ар партияда дегендей. Ошон үчүн биз эми шаардык мэрия, мен баш болуп, ушул шайлоону тынч өткөзгөнгө аракет кылабыз колдон келишинче. Эми саясатта ар түрдүү нерселер болот, бирок эң негизгиси элдин биримдиги, элдин ынтымакчылыгы кетпеш керек да. Шайлоолор өтүп кеткен, өтүп жүргөн, мындан кийин дагы өтөт. Бизге эң негизгиси ушул шаарда көп улуттуу элибизде ушул ынтымакчылык болуш керек да. Анан мен ийгилик каалайм баардыгыңыздарга, колдосун. Мен сиздер менен иштешкениме мына ушу кубанычтамын. Мен тилейм, ушинтип созуп, кайрадан койгон депутаттар баардыгы депутат болуп келип, анан баягы айткандай, Милан айткандай, дагы төрага шайлайсыңар, мэр шайлайсыңар. Анан баардыгы айтат, анан Кудайдан, Кудай насип кылса, иштешибиз мүмкүн, туурабы? Кудай ийгилик каалайм. Анан дагы мына сессияны өткөрөлү деп Мирлан жакшы сунушту айтты. Мына эмени Жыргал айтты, бул дагы туура, мен туура көрүп атам. Бул эң керектүү нерсе. Мына баардык депутаттар катышып, ушунун башынан аягына чейин ПДП аябай жакшы иш алып бардыңар. Бул биз, шаардык мэрия, ушуну токтотуш менен келгенден баштап мына убада бердим мен, акча маселесин чечебиз деп. Биз тараптан, шаардык мэрия тарабынан аткара турган иштердин баардыгын убагында акчаларын которуп берип, мына көп жыйындарына мен өзүм катыштым, сунуштарды айттым. Анан эми бул бүтпөсө, шаарыбыз ушул мына архитекторлордун көз карашы менен шаар өсүш керек да. Архитекторлордун көз карашы менен шаар өсүш керек. Баардык мыйзамдар ушул архитекторлор койгон талап менен сакталыш керек. Ошон үчүн мына коомдук дагы биз ачык айкын массалык маалымат каражаттарынан элди чакырып, баардыгын айтып атабыз. Кийин анан мындай сын пикирлер айтылбаш керек да. Мен дагы туура көрөм, ушуну дагы бир кызуу катышып туруп, анан кийин жада бир аз уюштурсаңар, бекитип берип койсоңор, бул эл үчүн жакшы болот. Анан ийгилик каалайм мен, башка сөзүм жок. Баардык мына келбей калган депутаттарга салам айтып коюңуздар. Өткөндө чакырып сүйлөшөлү десек, эми насиптеш депутаттар келди, эми көпчүлүгүңүздөр келбей калдыңыздар. Анан Кудай буюрса, биз дагы иштешебиз насип кылса. Биздин эшик дайыма ачык, кандай маселе болбосун, эшик ачык. Мына биргелешип дагы иштешебиз. Эң негизгиси ушул Кыргызстаныбызды Кудайым колдосун. Көрүп атасыңар, ар түрдүү нерселерди, ушу оорусуздардан элибизди Кудайым колдосун да. Ушул апаттардан тынч, мындай элибиз оорубай, ден соолук берип, мамлекетибизди Кудай тынч өтүп кетели баарыбыз. Жана калган баардыгы жакшы болот. Ийгилик каалайм, чоң рахмат. Рахмат.